Жеңиш куттуу болсун! Рахмат. Салымдарды азыр да мыкты салып атасыз. Жакшы даярдык менен келиптирсиздер, э? Постоянно дайындалып жүрөбүз да биз. Ушул ынтымак оюнуңуздар тууралуу айтып бериңизчи, легендалар. Билген эми, мурунку эми жаш кезекте тарткан балдар көбү. Биздики могу жаш балдар, 45ке кошулгандар, жаңы 84, 85тер келди. Ошолор менен чогуу тартып, жакшы экен жаш балдардын ичине. Лазо кошулду, Камбар, Бекзат, Изат, Ику кошулду, ошолор. Ири эсеп менен Талас облусунун үстүнөн жеңишке жетиштиңиздер. Аякта да мыктылар көп да. Аякта ынтымакта тартып жүргөн балдар көп эле, бүт баары эле. Эми спорт экен да, спортто күчтүүсү жеңет экен, дайынданганы. Дайынданып келип, ошол уттук эми, жакшы. Жалпы ушул 40 жаштан жогорулардын арасында канча команда болду? Төрт команда болду. Ысык Көл. Ысык Көл, эки Талас болду, анан Сары Өзөн болдук биз, Чүй. Жакшы, ийгилик каалайбыз анда. Рахмат. Оюнуңуздарды жакшы өткөрүп алыңыздар. Рахмат, чоң рахмат, силерге да чоң рахмат.